Ассалому алейкум, туугандар! Мына, чапай алманы ушинтип кесишет экен ушул аппаратта. 100 килону бир паста эле кесип койдук. Ушундай кылып кесип даярдашат экен. Мына, бияктан таштай берет экенсиң, бияктан кесилип чыга берет экен. Мына, туугандар, силер дагы ушундай аппарат сатып алып, айылыңардагы баардык алмаларды ушундай кылып туруп кесип, кургатып, акча кылсаңар болот экен да. Мына, мисалы үчүн, 1 миллион сом вложение кылсаңар, 1 миллион сом таза киреше түшөт экен да. Мунун кардары көп экен, кургатылган жапай алманын. Мына, туугандар, бизнес план бул дагы. Канча миллиондогон тонна алмалар ошол бутагында туруп эле жок болуп кетип атат. Мына, туугандар, ушул бизнести дагы колго алыңыздар. Мына, даяр болду. 150 килограмм алманы 3 мүнөттө кесип койду. Аппаратты каерде жасаткансыз? Аппарат Россиядан келген. Россиядан келгенби? Машалла, сонун аппарат экен. Канча сомго түштү? 100 000 алганбыз. 100 000 сомго ушундай жасатыш керек экен. 20 мүнөттө 2 тонна кетет. 20 мүнөттө 2 тонна кесет. А ушунун баягы адрестери барбы, каерден алганыңыздын? Жок, бул баягы мурун бир союздаганда келип калган. Келип калган аппарат экен. Артынан мындай кылып жасагандар бар эми, самодельный. Бул деле жакшыбы? Бул деле, бирок мындай мынчалык кырка албайт булар. Мынчалык тез. Убытка көп булар. Убытка көп, э? Потеря көп болот. Потеря көп болот. Значит, мына сиздин аппаратыңызды Завод бул. конструкторлорго көрсөтүп туруп, кутту өзүн жасаш керек экен да, э? Ооба. Укмуш экен да, караң. Тез кетет, анан кийин. 20 мүнөттө 2 тонна алма, минутуна 100 килодон кесет. Тез ушунчалык кетет, кескен тез. И баягында таза кесет экен. Таза э? кетет. Машалла. Бычагын жакшылап каратса болду. Бычагын эле курч болсо эле болду, э? Убытка болбойт ошондо. Ооба. Эгер бычак мокок болду дегенче, анда уже Өлдү дең. Мынаны кара, э. болот. Молодец, э. Ким придумать этсе дагы, атасына рахмат, молодец. Мына, туугандар, жылдан жылга биз өзгөрүлүп атабыз. Кудай кааласа, бул жалганчы саясатчыларга ишенбегиле дагы, андан көрөктө ушул иш кыла турган адамды ээрчигиле, ошолор бизди туңгуюктан алып чыгат. Мына, Табалды Эгембердиевдей адамдар көбөйсүн бизде. Мына, ушул күжүрмөн эмгекти жасаган мындай азаматтар көбөйсүн. Карагыла, ушундай жерди алып, бар жогун жууп, тазалап, сонун кылып кургатып, продукция кылып сатып, канча адамдардын ажатын ачып атышат. Мына, жөн эле, мисалы үчүн, бир репортерге 2 тонна алма терип келет, терсе, эмне, жапай алманы үй бүлөсү менен терсе, бир күндө терип коет. Келишет портер менен, алманы тапшырат, туурабы? Алма бекер. Талаада бекер түшүп. Ооба, 10 000 сомго продукция кылып кетип калышат, бир ай жейт, туурабы? Бала чакасын, кийим кечегин, окуу ушуну менен кылгандар бар. Тиричилик ушу менен кылгандар бар да. Мына, машалла, канча болсо ала бересиңер алма. Мына, субханалла. Ташып атат, алып келип атат. Мына, биздин коноктор дагы, ошол Европадан келген конокторубуз дагы аябай кызыгып атышат. Булар дагы билген эмес экен да, биздикиндей кислотности жогору алма дүйнө жүзүндө жок экен да. Уникальный Кыргызстан деп ошон үчүн айтат да. Туугандарым, Кыргызстанды аздектейли, карайлы Кыргызстаныбызды. Там ничего нету, да? Жаңы эле. Если договорился, что он свеженький покупал, сушил так на солнце. Мына, булар шиповник деп атышат. Мына, канча болсо шиповникти тере бергиле, туугандар, бирок мынабу 1-сентябрдан баштап тергиле. Августта терип алсаңыздар, кыпкызыл болуп кургап калат, аны мындай кара болуп кургап калат, аны эч ким албайт экен да. Мына, сентябрдан баштап тере бергиле октябрга чейин, эч проблемасы жок, канча болсо ала берет. Без разницы, да? Есть родители? Соседи, соседи. На. Соседи, да? Соседи, Турция, Значит, Болгария, родители. соседи. Туугандарым. На первый Эки город. жарым миң доллардан фурасын документин жасап, полностью жөнөтүп атат да. А, вот у него есть друзья, которые отправляют в Турцию, фура 2500 долларов. А, блядь, мой на мой, да. Значит, наши.